Саламатсыздарбы? Келерки анда суроо. Мен өткөнкү суроомдо айтып кеттим эле, ушу сойкулуктар боюнча дагы кененирээк токтойбуз деп. Жакшы суроо келди. Притондордун жабылышы боюнча сиздин оюңуз кандай? Булар жабылса үй бүлөдөгү зордук, зомбулук жаш кичинекей кыздарга кордук көбөйбөйбү? Өнүккөн өлкөлөрдө бул нерсени закондоштуруп коюшат экен го, дейт да. Бул абдан жакшы суроо, абдан көйгөйлүү суроо. Бизде сойкулукту азыр жаап аткан нерсе бул жалпысынан баягы мыйзамга төп келишпейт эмес. Себеп дегенде мыйзамда андай тыюу жок да. Бул биздин кыргыздардын нарк, насип, салтына, биздин жүрүм турумга, дейле биздин салтыбыздагы мындай маданий рухубузга да төп келишпеген жаман нерсе деп жаап атпайбызбы? Ошон үчүн жаап атабыз да. Генерал дагы айтты, биздин кыздар андай кызмат көрсөтпөйт, биздин кыздар сойку болбойт деп. Дейле эзелтеден биз кыргыз дегенде эле көкүрөккө чаап айтабыз, биздин кыздарыбыз мээримдүү, биздин кыздарыбыз уяттуу, биздин кыздарыбыз салттуу, биздин кыздарыбыз укмуш, биздин кыздарыбыздан жамандар чыкпайт. Жаман сойкулар каяктан чыгат? Бетим шерменде деп биз ушинтип калып атпайбызбы, туурабы? Эми негизи биз кыргыздар өзгөчөбүз деп айтканда, эми кечирип коюңуздар. Мен деле кыргызмын, азыр душман кылып аласыңар. Мен мындай деп айтып кетмекчимин да, туугандар. Бардык улут ушинтип ойлойт. Бардык улут биз өзгөчө улутпуз деп ойлойт. Бардык улут айтат, биздин кыздарыбыз эч качан мындай сойкулукка барбайт деп. Алардын арасынан сойку чыгып калса, бул деген биздин улут эмес, бул деген бир шүмшүк деп жаман издеп жатып калат да. Эмнеге анда сойкулук бар? Эмнеге жабылбай келет? Бул көп себептен жабылбай келет да. Анан мунун баарын багы жылда өнүккөн өлкөлөр, көп өлкөлөр муну изилдеп, иликтеп келип, сойкулук дегиле жабылбайт экенин көрүшкөн. Бул бир. Муну жабыш кыйын. Союз учурунда деле, Советтер Союзу учурунда, союз учурунда секс жок деген бир мындай күлкүлүү ошо айтылган сөз бар эле, эл арасында айтылган. Бирок бизде союзда эч кандай сойкулар жок, проституткалар жок деп айтылып келчү. Бирок ошол эле учурда сойкулар бар экенин союзда жашаган элдер сопсонун билчү. Кайсыл жерде кандай кылып ошо сойкуларды алып барса болот экен сопсонун билишчи. Ар бир союз мамлекетинин шаарларынын, чоң шаарларында интурист деген гостиницалар бар болчу. Ар бир. Бизде да ошондой болчу, керек болсо Ошто дагы бар болчу. Ошондой мейманкана. Ошол мейманкаларда сойкулар кадимкидей иштешчи. Жашырын жабынып алып, кокуй элге чыгып калбасын деп акырын эч ким айтпай. Аны чоңдор деле билчи, баары билип келишчи. Башка өлкөлөрдө мен айтып келдим, мына Амстердамда дайыма ошол экени мисал кылып келет. Өзүңүздөр барганда мен айтып берем, ал жерде сойкулук расмий түрдө уруксат берилген. Берилген себеби чынында эле, мисалы, жалпы коомго бул пайда келтирет экен. Турист бул абдан көп акча алып келет экен. Расмий төлөшөт. Биз жана патент системаны ККМ деп ызычулуп атпайбызбы? Ал жерде так гана ККМди басышат, кадимкидей эле басып эле төлөшөт экен. Ал жерде ошол сойку кананы кармаган адам ошол сойкулардын ден соолугуна, таза болушуна, оорубашына кам көрүп ошол экиге милдетти алат экен дагы, дайыма карап турат экен, ооруп калбасын деп, дайыма текшерүүдөн өткөрүп турат экен. Алар салык төлөшөт экен. Алар бирдеке болсо, аларды ошо полиция кызматкерлери келип коргоп калат экен. Айтор Голландияда ошол сойкулуктан абдан көп акча түшөт экен. Керек болсо ошол эки сойку жанагы квартал красных фонарей деп коет, кызыл фонарьлар кварталы деп коет. Ошону көргөнгө туристтер атайын барышат, көрөлчү деп. Анан баягы тиги товар сатылгандай эле витринада кыздар турат. Телевизордон көрсөңүздөр керек, интернеттен деле көрсөңүздөр керек. Мен дагы өз көзүм менен барып көргөм. Амстердамга келгенде мага эсиме эки эле нерсе түшкөн. Ошол Амстердамдын
ошо сырасы бар, ошонун сыраны ичелик деп сырасын ичип, анан жүрүп ошол эки кызыл кварталды бар көркөлбейликпи деп барсаң жык жыйматым эле. Туристтерден көп ал жерде эч ким жок да. Анан миллион миллиарддаган акчалар түшүп келет экен. Кыргызстанда алар эми ошол эмне маселени чечишти? Жанагы ооруну, жана СПИД, ВИЧ, башка ошол эки венерический оорулар деп коет, ошонун баарын жуктурган маселени толугу менен чечпесе дагы кыйла азайтышты. Алар ошол эки иштен салыкталып атат. Анан алар мынакей бул суроону бул киши аябай жакшы берип атат. Чынында эле жанагы эми бизде кыргыздар айтып коет да, бир жерин тыя албагандар абдан көп да. Биз аны билбейбиз да. Арабызда күндүгө иштешип кызмат кылып жүргөндө, ал үйүнө барганда же башка жерге барганда же бир жерге жашыруун барганда ошол экелерден даана зордук зомбулук көрсөткөн маньяктар ошондон чыгышы мүмкүн да. Анан ошол экинин кайсы бир деңгээлде жана сексуалдык маньяктардын алдын ала турган профилактика так гана ошол нерсе. Ошол акмактар, мисалы ошол эки коомдун акмактары ошол эки сойкуларга барып ошол жерде желин чыгарып алат, бугун чыгарып алышат да. Мисалы ошол маселени чечишти. Чынында эле мисалы муну так эч ким статистиканы алып келе албайт тилекке каршы. Мындай так статистиканы эч ким жүргүзө албайт. Ошондуктан мындай божомолдуу түрдө гана, эксперттердин баамында гана ушул багытта иштеген, же болбосо укук коргоочу, же болбосо бир эл аралык долбоорлордо ушул багытта иштеген гана адамдар ошолор айта алат да, сөзү тетиги болсо ушундай экен, анан үйүндө зордук зомбулук көрсөттүр деп. Бирок айрым өлкөлөр, мен айтпай эле коеюн, айрым мусулман да өлкөлөр бул нерсеге көзүн жаап атканы, сойкулга көзүн жаап атканы мына бирден бир себеби ушул. Бирден бир себеби жанагы кыздарга зордук зомбулук азайсын, зордуктоолор азайсын деген ошол бирден бир нерсеси да. Эми менин жеке оюм боюнча чынында эле бул дагы ошондой акмактар багы сырттагы жүргөн, жөнөкөй эле жүргөн кыздарга, ошо кыз келиндерге зордук көрсөтүп баштаганга түрткү болот деп мен тилекке каршы ишенем. Да. Себеп дегенде эми жана көрдүңөр го, жакында эле көчөдөн эле күндүз эле 11-класста, 10-класста кызды баса калып, 15 жаштагы кызды баса калып зордуктайын дегенде эжеси келип калыптыр го. Жана аркасынан тартып жүрөгү түшүп, таңгамал мектепке баратканда акмак ошентип зордуктайын дептир го. Жөн эле кетип бараткан киши. Акмактар арабыздан чыгат да. Мен ошондуктан минтип ойлойм да, эми азыр күрөш болуп атат. Мен азыр кой күрөшпеш керек десе, албетте баары мени жаман көрүп, бул деген акмак, биздин коомдун бул душманы деп чыгасыңар да. Мен сиздерге болгон нерсени айтып жатам да. Тилекке каршы ушундай зордук зомбулуктагы көбөйүшү ыктымал. Ал эми башка жактарда кандай бул боюнча иш жүргүзүп атканын айттым. Өткөнкү бир суроо берип атканда дагы мен сиздерге айтып кеткем, ошо бир нерсесин, мисалы Дубайда, тиги араб өлкөлөрүндө дагы, ал жерде дагы ошо сойкулукту эми расмий кылбасак дагы көз жумду кылып коелук деп, көз жумду кылып коет экен, баардык жерде жанагы сойкулардын рекламасын таркатып коюп жүрүшөт. Пожалуйста, барсаңдар болот да. Анан эми мен ойлойм, негизги мындай ойлойм, эми ушинтип күрөш баштагандан кийин көрөлүк, күрөшү кандай жыйынтык берет экенин. Мен айтып кеткендей, жеке ишеним боюнча ошол сойкулук бизде жок болуп кетпейт. Сойкулук андан да терең ылдыйга кирет. Сойкулуктун баасы кымбаттайт, себептен кыйыныраак болот. Сойкулук ошо сойкуларды табыш кичине кыйыныраак, кичине татаалыраак болот. Себептен Союз учурунда дагы, Союз болсо бул тоталитардык режимге жакыныраак мамлекет болчу. Ал жерде күч структуралары азыркы генерал иштетип аткан күч, колдонуп аткан күч структураларынан да күчтүү болчу. Ошолор жеңе алган жок да, мисалычы. Ошондуктан мен көргөндөн айтып атам. Алар болсо жанагы өтө эле подпольный деп коет орусча, ошо эки жашыруун, өтө жашыруун кирип алып иштешет. Көбү коңшу Казакстанга, Өзбекстанга, башка өлкөлөргө чыгып кетип иштей берет. Орусияга барып иштейт. Түркияда канча биздин кыздарыбыз сойку болуп кармалып атат. Гезиттердин, белгилүү гезиттердин биринчи барактарына да чыккан учурлар болгон. Кыргызстандан келген сойку кармалды деп чыккандар да болгон да. Ошондуктан ушундай. Эми азыр мунун дагы
ушул жүргүзүлүп аткан иштин натыйжасын жакын арада эле көрө жатарбыз. Бирок менин жеке оюм, муну мындай кылып чечпеш керек, муну системдүү башкача кылып чечиш керек. Бирок тилекке каршы мен айткандай, биздин коомубуз аны кабыл албайт бүгүнкү күндө. Ким ошереки сойкулукту легалдашалы деп көтөрүп чыкса, ошерекини башка көзгө согуп, булар иттер, булар куштар, булар биздин коомдун душманы деп чыгышат да. Ошондуктан эми бара баарын көрүп чыгалык. Бул азыркы болуп аткан күрөштү дагы көрөлүк, анын натыйжасын дагы көрүп карап туралык. Ал эми чыдабай аткан эркектерге мен айтат элем, эми сойкуларга барбай кое тургула. Бир аз кое тургула. Мен баягыда бир эскерттим эле. Генерал сүйлөгөндө эле, расмий сүйлөгөндө эле мен эскертип айткам. Жакында жанагы маски шоудай кылып облава башталат дедим эле. Ошондон көп өтпөй ошондо айттым эле, урматтуу эркектер, кичине бир жерде тыя тургула, кармана тургула. Азыр катуу болот десем болбой, канча киши барып кармалып тиги видеосуна чыгып ит болот. Ошондуктан ушинтип эле айтам, башка эчтеке деп айта албайм. Саламатта болуңуздар.